Өскөн ордунан эки этаж болгон жакшы сатылуучу үй чыкты, туугандар. Алуучулар барбы? Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө экранда, описанияда жазылып турат. Сатылуучу объект Өскөн Ордодо жайгашкан. Сиздер үйгө баруу үчүн Ауэзова жана Горький көчөнүн кесишинен Ауэзова менен өйдө карай жүрөсүздөр. Анан бул Горькийден сырткары, туугандар, өйдөдөн Ахунбаева жана Сухой Батыр көчөлөрү дагы, туугандар, Өскөн Ордо тарапка карай улануу планы бар экен. Бул сатылуучу үйдүн көчө тараптан көрүнүшү. Дарек Өскөн Ордо, Салкын Төр, Сейилбак көчөсү, 26-үй болуп калат, туугандар. Сиздер Өскөн Ордого келесиздер, өйдөрөөк жүрүп 166-автобустун конечныйына келсеңиздер, мынакей, могу жерден автобустун конечныйы көрүнүп турат. Ушул жерден эле бир аз өйдө карай жүрсөңүздөр, туугандар, жолдун оң жагында сатылуучу үйдү көрө аласыздар. Жеринин аянты, туугандар, 4 соток, электр энергиясы, суусу бар. Документ боюнча кызыл китеби бар экен. Үй боюнча айтсак, мынакей, көрүп тургансыздар, эки этаж болгон чоң үй, узун туурасы 11ге 9, толук түрдө кызыл бышкан кирпич менен салынган, сейсмопояс, колонналар куюлган. Бул үйдүн, мынакей, чыгыш, түштүк тарабынан көрүнүшү. Так, район, мынакей, кошуналар. Бул жерде сырткы ажатканасы, кире бериш өйдө жагы балкон сыяктуу, терраса сыяктуу болуп калат экен. Так, эми силерге азыр үйдүн ички тарабын көргөзөйүн. Бул үйдүн кире бериши, киргенде ушундай бир бөлмө. Так, бери карай жүрөбүз, тамактануучу бөлмө, кухнясы, кухонный мебелдер, туугандар. Батыш тараптан чоң терезеси, отоплениянын батареялары. Анан, туугандар, үйдөгү көп эле мебелдер калат экен. Бир эле могу столду, анан холодильник, кир жууган машина алып кетебиз дейт, калганынын баары калат экен, туугандар. Ички тараптан раковина орнотулуп, суусу чыгарылган, көрүп тургансыздардай, жакшы ремонт. И айта кетчү нерсе, биринчи этаж ушундай толук түрдө бүткөн, экинчи этажы толук бүтө элек, туугандар. Анан бери карай жүрсөк, мынакей, бул жакта зал, түндүк тарабынан терезелер, отоплениянын батареялары, көрүп тургансыздардай, ремонт, туугандар. Анан дагы бир жакшы жери, душ, ванна өзүнчө бөлмөдө, ажаткана бул жакта мына өзүнчө бөлмөдө жайгашкан, туугандар. Мынакей, бул ички тарабы. Анан тепкичтин жайы мына бул жерден болот экен, туугандар. Так, анан бул жакта отоплениянын котелу жайгашкан. Азыркы учурда паровой отопление биринчи этажда бар, котел болсо эки этажга тең расчеттолунуп, ушундай эки этажды тең жылыта ала турган котел орнотулган, туугандар. Эми силерге экинчи этажды көргөзөйүн. Бул сатылуучу үйдүн экинчи этажы. Коридор, коридордон бул жактагы эки бөлмөгө, бул тараптан дагы эки бөлмөгө чыгып кете алабыз. Азыркы учурда бул бөлмөлөрдүн ортосу бөлүнө элек экен. Мынакей, кааласаңыздар, чоң бир зал койсоңуздар деле болчудай көрүнөт, бирок мынакей, эки бөлмөгө деп өз өзүнчө эшиктери орнотулган. Анан бул тарабы дагы ушундай эки бөлмө и бул жакта бир балкон, туугандар. Мынакей, чыгыш тараптан ушундай чоң терезелер орнотулган. Бул үйдүн батыш, түндүк тарабынан көрүнүшү жана ошондой эле эң эле батыш чек ара, мынакей, бул сеткага чейин болуп калат, туугандар. Баасы келишим баада. Ээсинин номери 0503 03 90 03, 0503 03 90 03, туугандар. Лайктан басыңыздар, ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.